ушундай жагындуу чыгармадан соң биз эфирибизди алдыга карай улантмакчыбыз. Бүгүнкү экинчи коногубуз дагы жөн гана адам эмес. Деги эле кесиптешим тааныштырып өтсөңүз, экинчи коногубуз ким болушу мүмкүн? Өзгөчө тааныштырайын. Деги эле азыркы учурда Кыргызстанда ак калпак десе, биз негизи эле көпчүлүгү эле ак калпак майрамын 5-мартта гана байрамдаса, бул мырзабыз чыныгы патриот катары жылдын 365 күнү майрамдайт. Деги эле калпагы баштан түшпөгөн, деги эле азыркы учурда өзүнүн автоунаасындагы өзгөчө жасалгасы менен Бишкек шаарында башкарып жүргөн. Өзүбүздүн белгилүү кинолордон дагы көрүп калганбыз убагында. Алтын байкебиз мейманда. Саламат. Кутман таңыңыз менен. Байкадыңызбы кесиптеш эле келе, бардык коноктордон саламатсыздарбы деп учураша турган болсок, жөн гана жооп кайтарса, Алтынбек мырзабыз ассалому алейкум деп жазат. Бул дагы чыныгы. Сен кабыл алган жоксуң. Алейкум ассалам деп. Алейкум салам, агам, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Ошол алдыңызбы? Акыркы учурларда өзүңүз патриоттук сезимиңиз менен жалпы Кыргызстанды эмес деги эле Орто Азияны дагы дүңгүрөтүп жүргөн убагыңыз, деги эле ушул Кыргызстанда ушундай мырза бар экен, мен дагы Алтынбек мырзадай болом деген жаштар көпчүлүк учурда мисалы соц тармактардан көрүп калып атабыз. Ошол демилге кайдан пайда болгон деги эле? Демилге негизи өзүң мекениңде жашагандан кийин башынан эле ушундай эме кылам. Анан баягы 30 жылга чейин мындай эме болгондо деле эмес да сезим. Эл өзү менен өзү дегендей анан баягы эл ишенчип жашоодо жашап келгенбиз да. Андан кийин уже ачыкка чыга баштагандан кийин уже түбөлүп калган эч ким жокко. Ошон үчүн мекенге болгон кичине сүйүү сезимди мындай эме кылып ооздун ушунда айтып коюшубуз жазаган жакшы болот да. Ошон үчүн баягы өзүбүздүн улуттук баш кийим ак калпагыбызды мисалы башка мамлекетте жок да. Туура. Ооба. Мактанчудай. Бизде мисалы оозду чоң кылып айтканга болот да биздин ак калпак депчи. Анан башка баш кийимди мисалы кубалап кийесиң. Adidas, Nike, Nike болобу. Ошону кийбесем мен болбойт депчи. Ак калпакка келгенде эле кысылып калат да. Ойна кымбат экен го депчи. Сенин башың кымбат эмеспи? Башы кымбат да өзүнүн башы. Анан айтам, кааласаң сатып эле, кааласаң жөлүнө кой депчи. Өзүң айткандай ак калпак күнү мындай эме кылам. От души белек кылам да. Себеп дегенде ушуну билсе, ушу ак калпагыбыз унутулуп калбаса, биздин желегибиз бийикте көкөлөсө деген ой максатта жашайм. Анан айтып калып аткан мекен бизге эмне кылды депчи. Мен андай ойлобойм да. Мекен бизге эмне кылды деп, мекенге биз эмне кылдык деп жашап иш кылган жакшы болот да. Кичинекей топчудан баштасаң дагы ошо чоң топчу болгучакты сен ошол жашың ошол жашка жетеби? Ошон үчүн баягы ким канча мөөнөт жашаса дагы кичине болгон сезим сүйүү мекенге деп элек кылдым элек да. Негизи ошо Алтын байкенин туруп стили дагы бир өзгөчө э. Караңызчы кыргыз желегин алып жүрөт, деги эле Кыргызстан деп атайын. Бул кийимдерди каяктан тиктиресиз? Мактанчудай эле экен. Ооба, чынында эле мактанчудай экен. Элдерден көрбөйсүң да негизи кесиптешиме окшоп эле жылтырак көйнөктөрдү, артист көйнөктөрдү кийип келсе, ал эми биздин Алтын байкебиз. Ушундай сонун кыргыздын желегин мындай көтөрүп сонун кийимдерге каяктан аласыз? Эми бул костюмду негизи 3 жыл болуп калды. Анан эми баягы сахнага чыгып аткандан кийин бүт эле коллега, ини дос болуп калабыз да. Анан ошо коллегадан да эң жакын мындай аябай өзүм көңүлүмө жакын Султан Садыралиев иним ошол белек кылган да. Ошо жана кыргыз бий деген клибине атайын тигилген костюм экен. Бул ошо клип үчүн 7 областта снимать эткен ал клиптичи. Анан ошого тигилген костюм экен. Анан кийин ошо өзү эметип калды. Баягы өзү да кичипейил мындай аябай жакшы бала да. Сахнада да өзүн жакшы эме кылат. Адамдык касиети да жөнөкөйлүгү күчтүү. Баалайм, сыйлайм. Анан ошол иним айтып калды байке, ушундай кичине жүрөктү ойготуп патриотизм сезимди эметип тоого чыгып желек илип атасыз, тоодо желекти боеп келип атасыз, адам кичине ойгонот экен депчи. Анан ушул костюм мен сизге белек болсунчу деп белек кылган.
Анан ошондон кийин менде мага да кызыгып, мага да белек кылбайсың ушу костюмду деген адамдар көп эле болду. Мен белек алып аткандан кийин анан тем более желеги менен да. Ооба. Анан ошон үчүн мен 3-жү жыл кийип келатам. Балет Султандан алган белегим бул. Балет, убакыттан пайдаланып Султан мырзага да ыраазычылык билдирели. Ал эми ошол өзүңүз айтып калбадыңызбы? Тоого чыгып, желек орнотуп, деги эле желек боеп депчи. Бул адашпасам мындан 4 жыл мурун, 5 жыл мурун ушул иш башталган, э? Тегере ушул ишти баштоодо башталышын айтып өтсөңүз. Эмне үчүн жаштарга эмнени жеткиргиңиз келди муну менен? Эмнеден улам ушундай чечимге келдиңиз? Же башыңыздан бир кандайдыр бир окуя өттү беле ушул мамлекет? Кайсынысынан баштайын? Башталышы бул тоого желек орнотконуңуз болгон. Мисалы жана көчмөн оюну болуп калат дегенде, эми көчмөн болгондо бизге чет жакта мамлекеттен келишип атпайбы? Анан эле ушул келбе кетчи эле жол. Жакшынакай кылып асфальт кылган, чекесин бүт кафе мисалычы. Анан ушу көл жакка каттап калдым, анда Атамбаевдин убагы болчу, по-моему. Анан желек өңөчүп калган экен да. Анан ушундай эме болду. Чет жактан конок келсе, биздин желек эмне үчүн өчүп болушу мүмкүн эмес деген ой туулат го. Адам башка жактан келген конок ушу жолдон суктанып айдап өтөт да. Анан желекти анан кийин кой ушу желекти атайын, эме кылайынчы деп ушу желектин тушуна келдим, келсем мага жакындай эле сезилген да. Ошо оказывается тиги айылдан алгондо өтүп анан тиги тоону менен айдайт экенсиң. Анан бия койсо Бишкекке келаткан жагында кичинекей бози эже кымыз сатат экен. Ошол эжеден маалымат алдым. А так өзүм бия койсун дем. Эже ушинтип келдим эле өтөтү, желекке келдим эле десем эмне дейт? Ушу кичине бояп коеюнчу деп келдим эле десем эми баягы ошондон калпайт кандай болбойюн. Эже өзү ызаланып кетти да. Бизде да ушундай адамдар балам ушуга атайын Бишкектен келдиңби дейт. Оо Бишкектен эле келдим деп эле анан мен ойлодум жакын эле экен депчи. Анан тиги айыл менен өтүп жана чекесинде поезд жолдон машина менен өтүп анан ушунча келгенден кийин сезим бөлөк болот экен. Баягы ал жолго машина өтпөй калгандан кийин жол жабылып калган экен, баягы талпалы өсүп анан эми айткандай машинени деле аяган жокмун да. Эки капталды чийилди, болбой эле өттүм. Анан кичине эме кылып бирок эл мындай эме болду. Алтын кичине болсо дагы мындай мотивациялык ишти жасап эми мындай адам ойгонот экен депчи. Адамдан кайта ушундай жакшы сөз уксаң айтып коет го, жакшы сөз жана эркетет депчи, кубанып каласың да. Үйдө жатып алып жанантип негатив жазат. Ассаң эчтекеси жок. Анан жокту жок кыл дей салайы же депти, жок кылып салам. Ошондой урматтуу телекөрүүчү бизде Алтын байкебизге суроолоруңуздар болсо WhatsApp аркылуу берсеңиздер болот. Ооба. Деги эле айтсаңыз, ушул калпагыңыз кале, мен ушу стилиңизге эле аябай көп басым жасагым келип жатат да. Калпагыңыз аябай мындай түр түрү менен да, анткени биз социалдык тармактарда же болбосо YouTube-тардан көрүп калганда түрлүү ар кайсы эфирге түрлүү кийинип келесиз да. Деги үйүңүздө ушу калпактын канча түрү бар? Элге белек кылчу калпактан ак калпакка чукул 30 эмеде болуп калды. 30 калпакта. Анан тиги өзүм дагы ушу Көлбаев Мурат деген досум бар, өзү тамада мыкты. Анан ушу калпак менен да алектенет да. Өзү аябай мыкты жигит, жакында эле мен ушу өзү өзгөн таланттын ичинде да жакында эле өзгөн эме болду, фестиваль болбодубу? Ошол жакта да ушул бала аябай чоң иш кылып анан мен да ошол жака катышып келдим да, ошо эмеге чыгып желек желбилдетип. Анан ал дагы мындай баягы жаңы жасаган калпак болобу эме болобу шак эле мага белек кылат, сен ушу калпакты эме кылып атасың деп. Анан машиненин ичинде да 2-3 калпак менде. Мисалы баягы жамандык болот, жакшылык болот. Анан могу өзү мындай жакшы эмеге келатканда, жакшы жакка келатканда кызылын кийип келем. Машинеде башка эле калпак, себептен эле жамандыкка келгенде эле биз мусулманбыз, кыргыз болгондон кийин
жакшынакай калпак кийип мынтип келсең, көзгө да жакшы да. Анан анан эле баягы топун баса кийип ал эле мени тааныбай калсын деп, мисалы кафенин ичине келсең деле ушундай болго. Топун да кийет, капшонду да кийип алат, анан чыгып алып сүйлөп антип деп жем. Кудай таала лицоң ушундай болгондон кийин ачык эле алган жакшы да. Кудайдан качкан жокпуз, жөө качкан го эме, жамандык иш кылган жокпуз да. Жүзүңдү ачып эле, ошон үчүн мен мындай чачымды жазап көчөгө чыгып мынтейин деген менде кыял жок. Мен эми лично өзүм мындай биздин калпак го эми. Ошон үчүн мен ушу калпакты даңазалап кийип мындай эме кылгым келет да. Калпак жагынан кыскасын айтканда байымын. Дегиле ошол кыргыздын улуттук калпагы болгон, баш кийими болгон калпагы токтолуп калдык. Ал эми жыл сайын ушул 5-мартта калпак күнүндө бир өзгөчө бир патриоттук сезимди ойготуп турчу нерселерди жасайсыз да. Ал эми ушул быйылкы 5-мартка кандай пландарыңыз бар? Негизи план боюнча подкаинствага жатып калбасын, эми айтып коеюн, подкаинствага кылып атат, анан кийин тиги болуп калса, анан тиги мындай болуп калса, ошо кезде сен сөз болуп каласың деген маани жашап калбаш үчүн мен эми кичине учун эле айтайын. Быйылкы эмемде уже жаңы жылдан кийин эле ушул идея пайда болгон магачы. Мындай баягы ак үйгө келип сен депутат болуп эле элди эмесин ушул жака келсе мен жазайын, мен депутат болсом эле деп эмеге отуруп алып ишти кылыш эмес. Бул депутат болбой деле, чоң болбой деле элге жакшы иш кылсаң сен эл өзү эле анализде болот да. Ооба. Ошон үчүн менин мындай үчүн айтайын дегеним, ушунча ак үйгө келдиңби, кайсы мекемеге келдиң, чукушпай жакшы иштегиле деген мааниде эле да. Ынтымактуу болгула деген эмеде мотивацияда ошо быйылкы эмем ак калпак күндү ошондой кылайын деп атам да. Себеп дегенде эмне үчүн биз башка мамлекетте өзүнүн ажообузду эмне үчүн колдобойт, башка мамлекетте колдоп эле атат го. Ооба. Анан жакшы кылып аткан ишин айтпай эле анан кийин эми мындай эле айтканда өткөндө жана базарга келип мындай эме болду го. Эми ошол жака келсе ушул эмне жыңалач келмек беле? Алда кийимин кийип келет да. Ооба. Анан бул кийим канча сом болот болду экен? Ушундай хайпски эме жакпайт да. Анан ошон үчүн ошондой ак калпакта ушундай ынтымактуу бололу, чукушпай иш кылгыла деген мотивацияда да. Анан эми убагында кандай болот, кандай эме машине мени кандай кабыл алат, пока билбейм. Андан тышкары Алтын мырза, дегиле ошол калпактан тышкары патриоттук сезимди ойготкондон тышкары дагы акыркы учурда мисалы жаңы өсүп келе жаткан таланттарды дегиле ушул төш белгиңиз менен сыйлап кетесиз да. Дегиле ушул төш белги тарыхына кайрылбай элеби? Төш белги десең ушул эле желек да. Өзү мындай топчудай болгон эле эме. Мен буга чейин эми аны чынын айтканда мен жазабайм. Мен өкүнгөнүм аны Кытай жак кылат экен да. Кытай жак кылат экен да, анан бизге сатат. Биздики үстүнө акча кошуп элге сатат. Ушундай да. Өзүбүз жазсак болот эле го. Ооба. Анан кийин ушундай случайно сумдан эме болуп калгам, кабылып калгам. Анан болбой эле алдым да, кыя өткөн жокмун. 3000 сомго соода кылдым го дейм. Өзү болбосо 250 сомдук эле окат бул. Мындай эмесиз жылуу да. Анан алып эле бир тамакка тагып менден сага ушу белек болсун, ушундай десем эле аябай жакшы сезим да пайда болуп кетти. Мага да такпайсыңбы байке, сонун экен. Эми сиздин колуңуздан кичинекей значок алып койсок биз деле сыймык да дегенчи. Анан ошондон баштап тагылып кетти. Анан көчө жакында эле ошондо бир желек алганда бир желекти кошо алгам, эки өлкөнүн желеги да, бир жагы Кыргызстан, бир жагы Турция. Анан өзүмдүн жакын досум тамада акын Жылдызбек. Ошо доско жолугуп калып айтып калып, мен досум ушул значок үйдө көп болду жатканына, ушуну бир жакшы эме болсо белек кылып койбоюнбу деп десем, эми ал дагы мындай душасы аябай жакшы бала да. Алтын мисалы кичинекей болсо да сен чоң иш кылып атасың. Жакында эле ушул байке Турцияда Стамбулга Манастын эстелигин орноткон байке. Ушуга жолугуп ушуну көңүлүн алып койбойсуңбу деп калды. Анан макул деп ошо менен эме болуп анан кийин телефонун алып жөнөттүм деди. Телефонун алып сүйлөшүп эметсем
иним кийинки жумада жолугушалы деп калдым. Макул деп көчөгүнү жолуктум да, сөзүн ачыгы. Көчөгүнү значогумду алып, калпагымды алып алып, мен билбейм, тааныбайм да. Анан байке менен жолугушуп үчүн сүйлөшөт, анан байке ушундай башка мамлекетке кандай сонун биздин Манастын эстелиги болобу, Чыңгыз Айтматовдун эстелиги болобу? Бул сүйүнүш да, чынын айткандачы. Мактанчудай адам эмебиз го. Манас деп анан кийин ушинтип коёюн десем эле байке айтып калды, алтын жана Таласка кетип аткан өтмөктө желекти да мен койгом. Каралдыда желекти да мен койгом депчи. Ушун калпагым кийгизип колунан кысып атсам кайта мени ушундай алтын чүкө менен узатып ийди. Эним сага да жакшы ийгилик экенсиң деп. Пазалочун экен. Ушуну Таластар мактанганда, жумгалдыктар мактанганда, Таластар не удобно кетип катканда, мен да мактанып коёюн. Пазалочун экен. Ошон атайын ала келген, мактанып коёюн. Бул жакта турганда мен дагы сурайын деп аттым эле, бүгүн эмне болду экен дегенин. Чүк ойноп эле чоңойгом да. Ооба, караңыздарчы. Ал кезде бул сотка жок болчу. Эки чөтөк толо чүкө болчу, уткузуп. Ооба, өтө сонун беле экен. Мага жакты мисалы. Мага да, мен да бул жакта отуруп алып, каралачы деп мен дагы аябай суктанып атасыз. Суктанып отурдум. Ооба. Бали, андан тышкары биздин WhatsApp'тан келген билдирүү бар экен, Алтын байке. Давай. Кутман таң. Чай. Кутман таң, байкеге таазим. Анда эмесе сиздердин долбооруңуздардан арнап бир добрдун патриоттук ырларынан берип коюңуздарчы деген экен. Саламатсыздарбы, 5-чи канал жааматыңыздарга ийгилик. Алтын мырза, чынында алтын мырзасыз. Ишиңиздерге ийгилик. Баткенге дагы Кыргызстандын желегин орнотуңузчу деген экен. Баткенде өткөндө ызычу болуп атканда ошол жакта канча 18 үй күйүп кеткен экен. Анан болбой эле мага SMS жазышты, Алтын байке, сен патриот болуп төшүндү каккылап ал, Бишкекте кыйын болуп атат. Кыйын экенсиң, Баткенге барбайсың депчи. Анан ал маалда тойда жок болуп калды, акча да жок болуп калды. Анан паспортумду алып эле сумга келдим. Залогко тыштадым эже. Эми аяктан көп акат алам да, калпактагы мындай желек белек. Эже сатсаңыз да, сатпасаңыз да менде акча жок. Баткенде эмне болуп атат билип атасыз. Ошол жака кетип атам. Мен элчилеп кийим-бийим, тамак аш жеткизген кеткен жокмун. Мен болгону желек сайганы деп. Анан ошо 18 кайсы ай экен эсимен чыгып калды. Ошо 18 ай ошо жакка желек сайып анан эки желек алгам да. Экинчи желекти Баткенде жана ошо военный эмесинде желек жок экен. Анан ошону яктын начальнигине как күчтүк чес менен жакшынакай сөз менен эми бизге ошол маалда жаман эле болбоду. Ооба. Анан байкенди кубантып ошо жака тагып келген. Дагы эсимиз билдирүү, оригиналдуу эсимиз билдирүү экен. Давай, давай. Саламатсыздарбы, 5-чи канал, Алтын мырза, чынында Кыргыздын патриотусуз. Алдыда дагы кандай жаңы патриоттук сезимди ойгототурчу иштерди жазайсыз деген экен. Эң сонун суроо экен. Ак калпак бүттү, ак калпактан кийин автоматически 8-чи март келет, э? Жалпы аял затын 8'den 8'ге чейин куттуктайм. Куттуктаганда такси болом. Бекер такси. Ооба. Мен жылга эле жазайм. Анан ойлоп алат, такси десе ошко Баткенге Бишкек ичинде эле. Анан кийин Нарузда сүм эле көз тийгизем. Болгону 3 эмени жакшы өткөзгөндө эме кылам. Уже быйыл 3-чү жылга кетип атат. 8'инде болсо эми түшкөн айымга чалап ак иш да. Анан эми баягы все так аял заты кулагым менен анан вниманияны сүйөт го. Кечки 8'де ат души гүл, шампанский, акчалай экен сонун. Сесиде мындай эме да, баягы жет алгандан кийин да кичине акчалай сыйлык алып койсо ооба мен 8'де деп дебе кылат да. Быйыл 3-чү жылга кетип атат. Жылга эле ушундай. Чынында баягы колдоп мынтип сурап эметкен адам жок да. Сен ушул ишти кылып атыпсың, кел ушуну эме кылып койчу дегенче анан өзүң эле төшүңдү какылып эле мен могу ишти кылып атам деп эле. А негизи интернетте мындай жакшы иш кылып, жакшы бир балекет кылдым деп өзүмдү укмушмун деп эме кылбайм. Ошол видеоң анча да кетпейт. Анан болбогон эле жөнөкөй эле хайп
дейин. Эми жаңы жылда деле баа народныйга келип канча деген адам соода кылат э. Ошо кооперативдик шоу болуп калды. Эми ошодон акчаны алган акчама ушу кассада эки кызга жөнүнө шоколад алып берип эле внимание кылайынчы деген оюм болду да. Жөнөкөй эле шоколад эми. Анан тиги кассада өзүбүздүн айттым. Моо эки кызга мен азыр шоколад алып чыгам. Сен ушунда эле мындай стимайт этип эле койчу. Эчтеке. Деп эле эки шоколад алдым. Эми баягы шоудан алган акча да. Ошону ушул жака эки кызга кичине бысмыла деп көңүлүн алып коеюнчу. Эми бакшөкө кассада деп. Анан алгандан кийин эсептеп соодалышкан эки кызга сундум. Наступающим Новым годом десем албай. Эми ошол эле видео 200 миңден ашып кетти да. 200 миң, 300 миңге жетип калды. А сен калпак кийгизип монтуп атсаң, мындай эле өтүп кетет. Значит, жакшы эменин мазмуну жок. Анан жанагы планка түшүп калып, ызычуу болуп кетипсиң, тим эле укмуш SMS чаап, мени чечинтип, бат эле жылдыз болуп кетесиз. Мени чечинтип кийгизип, ичинде оюмду бүт айтып коюшат. Айла жок, ий деп аласыз. Бали. Анда эмесе урматтуу эле көрүүчүлөр, силерге эскерте кетчү нерсе, бизге WhatsApp'тан билдирүү, ал эми түз байланышка шаарыбыздын коду 0312 менен башталган номерлерге байланышсаңыздар абдан жакшы болот. Ал эми WhatsApp'тан келген билдирүүлөргө кайрылсак, Алтын байке, сизден Алла ыраазы болсун. Ар дайым бар болуңуз, сиз менен сыймыктанабыз. Анча-мынча адамдарга караганда көп иш жасайсыз деген экен. Андан тышкары саламатсызбы Алтын байкөө деген экен. Мага дагы калпак белек кылыңызчы, сыраныңызчы деген экен. Жана эле айтып кеттим го. Ушунча эле кийгин келсе, сумга келип сатып алып кийсең болот. Анан болбосо ак калпак күнү эшиктин алдынан тосуп ал. Менден не жалко калпак. Анан жөн эле мындай күнү эле мага кийгиз. Эми чын айтканда ошондой эле болуп калат экен. Байке, мен Москвага же чет өлкөгө кетип атам. Сиздикиндей калпак кийейинчи дейт да. Мен сүйүнөм, а чет өлкөдө ушуну кийсең жакшынакай да, чынбы? Анан байке, ак калпак күнү болсо мейли, мага эме эмес, мен ак калпак күнү ошол күн даңазалайм, ошо элге билмайм. Эми башка күн анте албайм да, себептен эле ташыган бай болсом же укмуш болсом укмуш эле да, же заводум болсо укмуш эле, этетеге кийгизип жөнөтүйчү дегидейчи. Андай деңгээлде эмесмин да. Анан кийин эми чет өлкөдө кетип атсаң ошону кийип ал, макул, мынча болот десең, ой анан кымбат экен го дейт. Анан кандай десем, мен белек эле кылып койбойсуң дейт да. Если мен белек кылсам ал жоготпой кеткен да, а сатып алса жоготчут. Ушундай түшүнөм да. Анан кийин үйдүн жанынан тосуп ал, сага менден калпак белек болсун. Только 5-инде. 5-чи мартта. Андан тышкары Алтын мырзанын дегере ушул убагында белгилүү кинолордун мыкты алдыңкы актёру катары дагы тааныйбыз. Ал эми өкүндүргөн нерсеси бул ошол кино тармактан акыркы учурларда эмнегедир алыстап кеттиңиз да. Көп көрбөй калдык. Эмне үчүн, эмне себеп болуп атат? Эми ошо десант болгондон кийин эле токтоп калып эле башка киного чыккан жокмун деп айта албайм. 5-6 киного эпизод менен катыштым. Эң аябай мындай кинону түшүнүп, окумуштуу болуп кетесиз го, кинодо звезда болуп, мындай эме болуп, эми баягы звезда болгон жокмун, бирок кинонун эмесин түшүндүм да. Курманжан даткада кичинекей эле эпизодко катыштым, бирок ошондо ушундай кино азабын ошондо түшүндүм да. Эми жакында дагы бир жакшы бай эме бандит-сандит болуп жүргөн байка бар. Жана Аманатта ойногон, Мелдештик сүйүүдө ойногон агай Садыр байке. Ошол байке менен да тойдо жолугушуп калып, анан телефон алышып, ушул күнгө чейин байланышып, өткөндө 9-чу каналга чыкканбыз ушу жөнүндө. Күн жылып калса бир жакшы дин жөнүндө кино да. Ошондо өзүм ойнойм го. Кичине мындай көп жагына дегендей да. Главный деп коюшту. Главный. Бали, ал эми ушул чынында азыркы учурларда сериал деп калдык, кино деп калдык, көбөйүп кетти чындыгында. Ал эми азыр илгерки кинолор менен сиз тартылып жүргөн кинолор, мисалы Министрдин кызынын махабаты ошол эле учурда азыркы кинолордун сапаты же болбосо айырмасы ошол тууралуу айтып бересизби? Эми ал кезекте чын 16 жыл өтүп кетти да. 16 жыл бою эле могу сотка менен кыйналып кетесиң го дейм. Ага канча деген эме жаңысы чыгып атпай. Ошол кезде камера кичине эски болгон го деп ойлойм менчи.
Анан элдин да түшүнүгү бөлөк болгон. Албетте. Элдин да түшүнүгү бөлөк болгон. Кинодо эсле киноң жакшы болсо хит болосуң, эсле жаман болсо ит болосуң. Ошо кезде ошондой элдин түшүнүгү да ошондой болгон. Заман бөлөк болчу. Ооба. Ооба. Азыр кынт десең эле анан кийин кинодо баягы эле мындай алдыга умтулуу жагынан кичине тиякта калып калдык деп айтпаймынбы? Жок, алдыга жылып эле атабыз. Жаман эмес, жакшы. Баа жаман деп айтып алсын, тигинтип алган анан адам ошого чөгөт да. И депчи. Кичине болсо да мотивация кылып, молодец, жакшы, мындай эми ошону угуп, кийинкисин жакшы алып кетейин деп умтулса, значит ал адамга жакшы. А так болбосо, кийинки жакында киного кичине катышып эме кылган. Гаишниктин киносуна эме кылдым да, эпизодун. Анан бүт эле сен киши эмессиң дегенде ал эле эмнеге десе сыймык жапы кейпке окшош экенсиң го деп. Ошону кийсең сыймык жапы кейпке окшоп калат экенсиң да. Сагандай. Бул суроону узаткандын себеби азыркы учурда мисалы бүгүнкү эфирибиздин алгачкы темасы да бар. Заманбап технологиянын азыркы заманга өспүрүм жаштарга деги эле өзүбүзгө тийгизген таасири жана ошондой эле пайдасы. Тескери таасири жана пайдасы. Сиздин оюңузча. Заманбап болгондо. Заманбап бул мисал алганда интернет, социалдык тармактар, деги эле уюлдук телефондор, компьютерлер болобу, ушундайларга кандай карайсыз, кандай көз караштасыз? Азыркы учурда эми интернет аябай өнүгүп келе жатат. Ар бирибиз интернетсиз жашообуз жок болуп калбадыбы? Башта тиги телевидение чыгам десе укмуш жума жумалап даярда аны эметип келчилем го. Ошо кезде мен кичине болсо да билип калдым да. Азыр сен собственный телевиденияң да автоматически эле шакал чыгасың. Каалас сүйлөйсүң, жөнөтүп эсиң, бүттү кетти. Таң аткандан кийин карасаң эле звезда болуп жатып каласың да. Эми жакшы жака умтулса эмнеге жаман? Жакшы жака эле умтулуп, жакшы жакты эме кылган. Мен мисалы көп эле айтат, кинодо мындай болгон менен жашоодо бөлөксүз го депчи. Мен көп ачууланбайм, ачуулансам ошол убакытта ачууланышым мүмкүн. Мындай качып кетсе аман калды, анан качпай калып, кокус эмесе мындай бүктөй. Ошондо удовольствие алам да, мындай былчылдатып ийгенгечи. А так болбосо унутуп эле коем. Эми өзүмө кек сактабайм. Негизи мусулманды айтып коет го, мусулман мусулмандан 3 күндүн ичинде эме депчи. Мунун бүт неден мен өзүмөн эмес, жашоодон алдым да. Жана аят деген кинодо ошол бала дагы өзү ошондой эмеде ушул күнгө чейин ушундай намазга эметип келеаткан бала жашоосунда да ушундай да. Анан биз баягы мыягыбыз менен кылып аткан ишти биягыбыз менен башка иш жасасаң болбойт да. Туура. Ошон үчүн мен көп эле жакта жөнөкөймүн. Анан баягы сен тияктан сайттан түшпөйсүң, анан бияктан түшпөйсүң, анан сиз да ушундай жака келесизби дейт. Мен жөнөкөй эле адаммын, адамча эле басам. Мен аяка келбегенде мен кудай билем, же бутум менен асманда басмак болем. Эл ичинде эле жөнөкөй эле адамбыз. Туура айтасыз Алтын мырза. Деги эле ушул алдыда көптөгөн патриоттук иштерди жасайм деп калдыңыз. Бардыгына ийгилик. Дагы да болсо биздин мушундай болгон жүрөгүбүзгө өзүңүздүн патриоттук сезимдериңизди ойготуп, алдыда көптөгөн пландарыңыз бар экен, ошонун баары орундалсын дейли. Анда эмесе сизге эркин микрофон узатам. Коштошуп атасыз. Эмкиде дагы келе элек. Негизи коштошкубуз деле келген эмес, анан ошол убакыттын бардыгына байланыштуу коштошконго убакыт очкан куш да. Албетте. Ансан эми баягы мага чейин жана менин алдымда кичинекей бала келип кетти да, музыкант баладычы. Мен баягы анын деле тилегинде аябай чоң музыкант болуп, чоң эметсем деп кыялданат да. Ансыганда канча кыял менен жашайбыз, канча эме менен жашайбыз ким билет да. Кыргыз элиме ден соолук каалайм, ийгилик болсун. Анан өнүккөн өлкөдөн бололу. Мен буга чейин 30 жылга чейин мындай сезим менен эметчи эмесмин. Анан 30 жылдан эми мындай кандай эмеден, кыйынчылыктан, саздан чыгып атабыз, кичине болсо да өнүгүүнү баштап атабыз. Ошон үчүн мен элиме аман эсен бололу, ден соолукта бололу, өнүккөн өлкөдөн бололу. Негизи эле каалайм мен өнүккөн өлкөдөн болуп
Кыргызстаныбыздын желеги дүйнөдө желбирешип калайм да. Ошон үчүн элибизге ден соолук, силер менен да ушинтип жолугушуп атканыма кубанычтамын. Биз да кубанычтабыз. Ушинтип 5-чи каналга келип, чай ичпей келип, үйгө барып чай жеп жатып. Атак, атышы рахмат силерге да ушинтип. Рахмат. Сизге да, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Деги эле 2022-жылы кандай план койсоңуз, ошонун баары ишке ашсын демекчибиз.